Адам баласы үчүн жер үстүндө жашоо бир чети ыңгайлуу болгону менен, бир чети абдан кооптуу. Бүгүнкү күндө оорулардан, ар кандай кырсыктардан дүйнөдө миллиондогон адамдар жапа чегип келет. Дал ушул видеобузда көзгө анча илинбеген майда, бирок адамдардын ден соолугуна, өмүрүнө чоң коркунуч алып келген чиркейлер тууралуу кыскача айтып беребиз. Саламатсызбы? Чиркейлер адамдарды чаккандан соң дароо өлүп калат десеңиз, анда жаңылышасыз. Чиркейлер 20 градуска чейинки температурада 40-45 күн жашай алат. Кээ бир түрлөрү керектүү азыктар жетиштүү болсо жана өмүрүнө коркунуч жаралбаса, бир жылга чейин өмүр сүрө алышат. Эң кызыгы, кан менен азыктанбай турган кээ бир түрлөрү да кездешет. Ургаачы чиркейлер дайыма тамактанып турууга муктаж болгондуктан, бир түндүн ичинде алдынан кездешкен жаныбарларды 10 жолу чагып алуусу толук ыктымал. Чиркейлер адамдар үчүн жер бетиндеги эң коркунучтуу жаныбар болуп эсептелет. 100дөн ашуун өлүмгө алып келүүчү безгек, менингит жана башка ушул сыяктуу ооруларды денесинде алып жүрөт. Чиркейлердин чагуусунан дүйнө жүзүндө жыл сайын 3 миллионго жакын адам өмүрү менен коштошот. Эң кызыгы, чиркейлердин эркектери кан менен эч кандай азыктанбайт жана адамдарга, жаныбарларга кол салбайт. Алардын тамактана турчу азыгы гүлдүн ширелери болуп эсептелет.